Алейкум, туғандар, достор, амансыздарбы? Европада Дальнебой YouTube каналының көрүүчүлөрү, подписчиктери, сиздерге Германиядан чоң салам барыңыздарға. Көптөн бери видео чыгарбай, эми Кудай буйрса тез видео чыгарып, эме кылып суроолорго жооп берип турушка аракет кылабыз, туғандар. Кыргызстанга барып келди, Кыргызстанга барып 40 күндөй эс алып, Орозодо барып эс алып кайра келдик Кыргызстанга. Баягы чогулуп калган суроолорго мен өзүм фирманы алмаштырып башка фирмага киргем. Ошол фирма жөнүндө эски фирмада болгон окуялар, эмне себептен фирманы алмаштырдым, ошол жөнүндө сиздерге айтып кетейин, тугандар. Анан өзүм жаңы фирмага келгем. Жаңы фирмада жаңы машина берди. Ошону бир ката көрсөтүп кетем сиздерге, тугандар. Биз мындай паркингде турабыз, чоң паркингдебиз Германияда. Бул жакта душ, туалет, керектүү эмелер бар. Элдин баары бuyakta жүктөрүн күтүп отурат. Мен эмеде келгем. 5-күнү кечинде саат 6-7 келип токтогом. Буюрса понедельник күнү 2 палет жүк калган. Ошону алып Австрияга жолго чыгабыз, тугандар. Мында келсем жаңы ман 2022 жылкы ман жаңы прицеп менен бердим ондай. Ичи да жаңы баары. Жаңы машина Францияга бир жол жүк алып барсам, прицептин эки жагын монтуп тешип таштаптыр уруулар. Келип көрүп, керектүү ценный груздар болсо урдайт. Ал жагдан бирөөнү, бул жагдан бирөөнү тешип монтуп. Ушул менен машинем 2022 1000 километр пробег менен алдым. Мынау үчөө турган, булар жолго төлөнүүчү телепастар. Ушу акча саласың, анан өзүнүн жолдо ар бир жерде өзүнүн акча сымат этип турган жерлер бар. Ошол жерден сымат этип ала берет. Ушул машина өзүмө 45 сааттык базага турган. Тахографта уже 49 саат. А бул болсо 2 жумада айдаган саатым экен. 69 саат 44 мүнөт айдаган общий время. Мындай өзүм планшетим бар эле, бирок булар дагы бир планшет берди. Өздөрүнүн отдельный планшеттери бар экен. Бул планшет почти иштебей атат. Печат, смерлер, там полка, холодильник. Бuyakta холодильник продукты сактайбыз. Астыдан өзүнүн полкалары, картошка, сабыз, пияз. Бунун астыга газ, маз, тамак-самактын элен коюп койсок болот. Мынакей, тугандар, ушул машинени алдык. Буюрса иштеп баштадык, жакшы баары. Кудайга шүгүр. Мен алдыкы фирмадан чыгып кеткеним себеби
мен YouTube канал ачып ушу элдерге маалымат берип атканымды менин начальнигиме бирөө жеткирип, сен фирмаңды сен жөнүндө аябай жамандап атат Арзымат, башка ат менен кирип алып YouTube'дан жамандап атат деп бирөөлөр айткан үчүн начальник менен бир аз ызы чуу болдук. Анан мен айттым, любой видеону котор, мен сен жөнүндө бир жаман сөз, сенин фирмаң жөнүндө бир жаман сөз айткан болсом, мен ойлонбой эле эме кыла бер дедим да. Ойлум кыла бер деп эме кылгам. Бирок эчтеке тапкан жок. Анан бирок мен өзүм да кайтып ал фирмага кайтып баргым келбеди. Себеби ал фирмада бизге обещать эткен зарплатаны берген жок. Мисалы үчүн 3 айдан кийин 2000 евродон котором деген, 2000 евродон төлөйм деген, бирок 2000 евродон төлөгөн жок да. 3 ай 1700, 3 ай 1800, 3 ай 1900, анан 10 айга барганда 2000 евро төлөйм деди. Анан мен башка фирмалар менен сүйлөшкөнбүз, биякта кыргыздар иштеп, ошолор чакырды мени. Бул жерде уже опыт менен 2300 евродон төлөйт экен сразу эле. Биздин кыргыз балдар иштеп, акчасын алып атат, жакшы, Кудайга шүгүр. Анан кээ бир суроолор бар экен. Силер каякта жашайсыңар, машинеде эле жашайсыңар деп. Ооба туугандар, биздин жашоо, жумуш баары машинеде болот. Минималка каденция 2 ай. 2 ай эң минимальный каденция 2 ай иштешиң керек. 2 айдан кийин Кыргызстанга барып, эс алып, кайра келип ишке чыксаң боло берет. Ал минималканы көп максимум иштейм дей турган болсоң, канча 1 жыл, 1,5 жыл, же болбосо 8 ай, 9 ай иштесең боло берет. Анан бул фирманын жакшы жактары, баардык прицептери жаңы экен, машинелери жаңы экен. Анан баардык нерсесин берет экен да. Даже планшетин, өзүнүн навигаторун берет экен, даже зарядник телефондоргача берет экен, даже өзүнүн отдельный рабочий телефондорун берет экен, любой жерде тартат. Тоодо болосуңбу, ташта болосуңбу, баардык жерде, даже зарядка сая турган эмелергече берди. Иштеп атабыз туугандар. Кимде ким келем дей турган болсо, ишиңерге ийгилик, келгиле, иштегиле. Мен мурда келгенде бир аз андай алыс жерде жүрүп, мындай башкача болчумун. Уже экинчи келгенде Москвага барып жүрүп, кайра Москвага барасың го, ошондой эле болуп, Москвага баргандай эле мындай жеңил болуп калды да уже. Баары бир биринчи келгенде бир аз оор болот, сагынасың, жолдорду билбейсиң, навигатор иштеп кеткенди билбейсиң, загрузканы билбейсиң, бирок келип иштеп 2 ай, 3 ай, 4 ай, 5 ай иштегенден кийин уже местный эле болуп каласың да, жакшы баары. Кыргызстанга бардык, кайра Турцияга барып 2-3 күн эс алдык. Турциядан Парижге келдик. Ошентип кайра эле жумушка чыктык туугандар. Анан бир экөөлөр жазыптыр, биз баргыча жумушада болуп калбайбы, водитель керек эмес болуп калбайбы, мен водитель болот элем. Жок, биякта наоборот водитель көп керек болуп атат азыр дагы. Анан Орус менен Украинанын урушкандыгы силерге таасир этпеди, продукта соляркалар кымбаттабады, сокращение болбоду? Жок туугандар, биякта мурдагыдай эле кетип атат, наоборот эмелер көбөйдү, жумуш орундары аябай көбөйдү. Себеби бул жакта көбүнчө украиндер, белорустар иштейт. Украиндердин көпчүлүгү Америкага кетип калды. Украинага кайра согуш чыкканы, согушка кетип калды Украинага көпчүлүгү. Ошентип азыр көп эмелерге, өтө көп эмелер, водительдер требут этилип атат. Водительдер керек болуп атат. Ошон үчүн эч кандай кимде ким аракет кылып аткан болсо, документ чогултуп аткан болсо, эмени түшүрбөй, дукту түшүрбөй, беймарал аракет кыла бериңиздер. Бул жакта водитель иши эң оор болуп эсептелинет, водитель жумушу. Анан европейстер бул жумушка основной иштей бербейт, биз иштегендей. Ошон үчүн бул жакка дайыма водитель керек. Ошондой туугандар, YouTube'га катталыңыздар, лайк басыңыздар, класс басыңыздар. Керектүү суроолор болсо жазыңыздар. Баягы видеодон таппай калган суроолоруңуздар болсо жазсаңыздар болот. Анан мен Instagram калтырып коем. Кээ бир туугандарыбыз эме кылат, жазат, баягы
өтө мындай керектүү суроолор болсо жооп берем деп Instagram калтырам постоянно. Бирок баягы суроолор келет, могу YouTube'дагы эле суроолор кайра келет да магачы. YouTube'да эле айткан немелерим кандай келсе болот, эмне кылыш керек, кандай документтер керек, ошолорду эле кайра мага сурайттар да туугандар. Эми ошого жооп бербесем капа болбойсуздар. Ошо YouTube'дан көрүп, кимде ким ошол суроолорго жооп таппаса, мага жазсам иншалла колдон келишинче жардам берем, жооп берем дегенде. Анан биздин фирмага келем дей тургандар болсо, мисалы үчүн мен эме менен сүйлөштүм. Ошо жумушка алчу отдел кадрдын эмеси менен сүйлөшсөм, алабыз дейт. Кыргызстандан аласыңарбы десем, алабыз дейт. Эгерде водительский правасы, ADR картасы, чип картасы болсо, жумушка алабыз, пригласительный жөнөтөбүз, сразу ВНЖ алып беребиз дейт. Эгерде сиздерде чындыгында эме чип карта, ADR, анан водительский права болсо, опыт жок болсо да алабыз, биякта стажировка кылабыз деди. Эгерде баардык нерсе даяр болсо, эми боло турган болсо, мага жазыңыздар Instagram'дан. Мен сиздерге ушул отдел кадр номерин берем. Эгер колдон келсе, буяка келип калсаңыздар, Кудай буйруп, стажировка кылыш керек болсо, стажировка кылдырабыз. Чогуу үйрөнөбүз дегендей туугандар. Класс басыңыздар, подписка болуңуздар туугандар. Кийинки видеолордо жолукканча аман болуңуздар туугандар.